Ушу именно чек арада чырдан качып башкача курам деген ой болгон эмес. Чек арадагы куралдуу кол салууда тоок фермасы өрттөлүп, өзү октон каза тапкан Матисан Надыровдун тоок фермасы калыбына келтирилип жатат. Анын уулу Адилет Абдувалиев сыноого сынбастан ата жолун улантууда. Тоок ферманын калыбына келтирүү иштери менен министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров иш сапары учурунда таанышты. Аксай айылында жайгашкан фермадагы чыгым ошол учурда 40 миллион сом деп бааланган. Буга чейин министрлер кабинетинин чечими менен тоок фермадагы каза болгон ээсинин 9 миллион сом насыясы жоюлган болчу. Бирок мен атам ишин улантам, до конца кылам. Эч жакка кетпейм. Адилет Абдувалиевке тоок ферманы кайра калыбына келтирүү үчүн жабдууларды алууга 30 миллион сом жеңилдетилген насыя берилген. Акылбек Жапаров мындан башка дагы ишкерлерге компенсация төлөөнү тездетүүнү тапшырды. Өрттөлүп, таланып тонолуп, уурдалган зыяндар такталып, компенсациялоо жобосу иштелип чыкмай болду. Өкмөт башчы турак үйлөр курулду. Эми кийинки кадамда Баткендеги ишкерлерге колдоо көрсөтүүгө басым жасаларын билдирди. Leylek boyunca men özüm karayım. Proyektlerinizin bарын беріңіздер. Жұмыс жолын түзе тұрған проектлердің барына береміз. Бuna 500 миллион бермедік. Былтыр кечирээк берип калдык. Быйыл азыр бергенге даярбыз. Проектлердин баарын бергиле. Leylek Баткендикин бул киши өзү финансировать этет. Чоңураак проект болсам да мен подключаться этейин. Иш сапардын алкагында министрлер кабинетинин төрагасы Баткендеги ишкерлер менен жеринде жолугушуп талкуу өткөрдү. Андан сырткары курулушу бүтүп, пайдаланууга берилген үйлөрдүн сапатын текшерди. Жалпысынан жарактан чыккан 418 үйдүн 332си толук бүткөрүлдү. Калганын март айында пайдаланууга берилери күтүлүүдө. Үйдүн проекти жакшы. Эми кичине болсо деле өзүбүздүн салымыбызды кошуп, эми төлүккө жашай турган болгондон кийин кичине мындай культурный жашайлы деп эми өзүбүз кичине эме кылдык эми. Тууган урук дегендей бар экен. Рахмат. Ушунусуга да шүгүр. Министрлер кабинетинин төрагасы жакынкы күндөрү турак үйлөрдүн баары бүтсө бир күн токтотпостон жол салууну, көчөнү көрүктөндүрүүнү, жарыктандыруу иштерин баштоо зарыл экендигин белгиледи. Азыр бүгүн эртең эми социалдык объектилерди баштайбыз. Школдордун баарын 1-сентябрга чейин садиктердин баарын бүтүрүп өткөзгөнгө аракет кылабыз да. Анан эми калган ирригация болсо, айыл чарбасына, завод, фабрикалар, ГЭСтер боюнча биринчи көңүлдү Кыргызстан боюнча ушу Баткен областына бөлүп атабыз. Эскерте кетсек, жоготууга учураган ишкерлерге бир жолку компенсация 300 000 сомдон берүү каралган. Ошондой эле 1% менен 5 жылга насыя берилет. Президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев 269 ишкердин ичинен 79 жеке ишкерге 300 000 сомдон материалдык жардам көрсөтүлүп, жалпы 23 миллион 700 000 сом төлөнүп берилгенин билдирди. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.